أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين бүткүл аламдарды жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор шүгүрлөр болсун. Пайгамбарлардын шарапаттуусу болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн сиздер менен Иса алейхиссалам тууралуу бир аз сиздерге баян айтып берейин. Иса алейхиссалам ким болгон? Иса пайгамбар ким болгон? Иса алейхиссалам толук аты Иса ибн Мариям. Аллахтын улуу пайгамбары, кулу жана элчиси. Кудай эмес, Аллахтын улу эмес, башкача айтканда Аллахтын баласы эмес. Кээ бирки адамдарда ушундай бир түшүнүк бар. Аллахтын баласы деген түшүнүктөр бар айрым инсандарда. Периште эмес, адам баласы жана пайгамбар. Бул пайгамбар Куранда, Куран китебинде 25 жолу аты аталат. 25 жолу аты аталат бул пайгамбардын. Качан төрөлгөн дейт. Тактык менен Куранда жана сахих хадистерде так жыл, так күн айтылган эмес. Бирок тарыхый эсептерге таянып, биздин заманга чейин 4-5 же 6 кылымдар чамасында Рим падышасынын август айында Палестина аймагында Байтул Мактиске жакын 25 декабрь ислам негизгиси. Бул биз исламда негизсиз 25 декабрь деп айтылат. Бирок бул число исламда негизсиз. Бул кийин христиан салты менен кирген. 25 декабрьде базы 31 декабрь болуп атпайбы? Ошол кийин ол христиандардын салты менен кирген нерсе бул. Кантип төрөлгөн дейт. Апасы Мариям алейхиссалам атасыз төрөлгөн. Бул Аллах Тааланын керемети. Себеби эркек кишисиз эни аял кишинин курсагына бүткөн. Иса айтты, мен Аллахтын кулумун деп. Бул жерде эң маанилүү тактоо бар. Кандай өкүм Иса алейхиссалам кандай өкүм жүргүзгөн деген суроо пайда болушу мүмкүн. Иса алейхиссалам падыша болгон эмес. Мамлекет башкарып, сот өкүмдөрүн жүргүзгөн эмес. Исраил уулдарына даватчы пайгамбар, Муса пайгамбардын шариятын негиз кылган айрым катаал өкүмдөрдү жеңилдеткен. Мен силерге харам кылгандын айрымдарын адал кылуу үчүн келдим. Али-Имран сүрөсүндө 3-аятта. Демек, өз алдынча жаңы толук шарият түзгөн эмес, саясий бийлик жүргүзгөн эмес, элди таухидке чакырган. Кандай китеп берилген? Инжил китеби берилген Иса алейхиссаламга. Тауратты тастыктаган, кийин Инжил бурмаланган ислам ишениминде. Бул пайгамбарга Инжил китеби түшүрүлгөн. Ал эми Иса алейхиссалам Тауратты тастыктаган, кийин ошол Инжил китеби бурмаланып кеткен. Азыркы учурда таза Инжил китеби жок. Бул пайгамбар өлтүрүлгөнбү дейт. Жок, өлтүрүлгөн эмес. Айкаш жыгачка кадалган дагы эмес. Өлтүрүлгөн дагы эмес. Аллах аны тирүү көтөрүп алган. Айкаш жыгачка кадалган дагы эмес. Жанагы крестик жыгач бар го, ошого дагы кадалган эмес бул пайгамбар. Алар аны өлтүрүшкөн да эмес. Азыр кайда десе, бул пайгамбар тирүү, бирок асманда. Акыр заманда кайра түшөт бул пайгамбар. Акыр заман болгондо бул пайгамбар кайра түшөт. Кайра келгенден кийин кандай өкүм жүргүзөт деген суроолор да бар болот да. Акыр заманда бул пайгамбар кайра түшөт да бизге. Ушул жерге токтоло кетсек, акыр заман болгондо бул пайгамбар жерге түшөт, жер бетине түшөт. Жер бетине түшкөндө Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын шарияты менен пайгамбар эмес, үммөт, бир үммөттүн бир мүчөсү катары болуп жерге түшөт. Адилеттик орнотот жана даджалды жок кылат.
өзүңүздөргө белгилүү болгондой, акыр заман болгондо даджал чыгат. Ошол даджалды ушул пайгамбар жок кылат. Бул пайгамбар акыр заман болгондо биздин сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын шарияты менен биздин пайгамбарыбыздын үммөтүнүн бир мүчөсү катары болуп жерге түшөт. Жана дагы жерге түшүп адилеттүүлүк орнотот, жана дагы даджалды жок кылат. Сиздерге бир аз болсо дагы Иса алейхиссалам тууралуу жөнүндө маалымат бере алдым деп ойлойм. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жараткан Алла ар бириңиздерге бакыт, алай, кут береке ырыскын насип кылсын. Жүзүңүздөрдөн эч убакта жылмаюу кетпесин. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Дагы сиздер менен көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.